Манас районундагы ири айыл өкмөттүн аймагындагы талаада 10-15 күндөн бери буудай чагылууда. Жаан-чачын болгон күндөрү гана комбайн бир аз токтогосо тыным жок. Бул талаанын кожоюну Нурахим Курманбаев 6 гектар аянтка буудайдын 2 түрүн эккен. Былтыр бул жерден ар бир гектардан 30 центнерден буудай алган. Быйыл буйруса ошо жаңы чаптыр баштадык. Ошон былтыр 30 центнерден алганбыз. Быйыл да ошондой болобу деген үмүт бар эми жаңы чаптыр баштадык. Буйруса эмди жыл да көбөйтөбүз деген максаттар бар. Түшүмдөрүн жок, өзүбүзгө эле керек жок. Эмне мал мүлктөргө беребиз, сатпайбыз деле. Манас районундагы ири айыл аймак болгон Покровка айыл өкмөтүндө 1000 гектарга чукул кылкандуудан эгиндер айдалган. Учурда баары текши бышып, буудай чабыктын жүрүшү 70% аяктап калды. Айылда фермерлердин 5 комбайны талааларда кызмат көрсөтүп жатат. Жалпы ушу 5 комбайн катышууда, коруп жыйынууда. Анан бул былтыр ушул немеде 30 центнерден айланган бул пойлобуз. Буюрса биз үмүттөн атабыз, ошо тегерегинде түшүмдүрлүк ошонун тегерегинде болот деп. Анан кийин былтырлар ушу бакалдарыбыз дыйкандар өздөрү үйлөрүн алып кетип атса, быйыл кардал көбөйүп чөптүн астыгынан буюрса ар бир түгү 110 сомдон айланып атат. Коңшу райондор, башка райондор алып кетип атат бүгүнкү күндө. Бүрөн тазалоочу жайда талаадан келген буудай иргелип, күздүк себүүгө даярдык башталат. Дыйкандар бул жерден өздөрү каалаган сорттун үрөнүнө тапшырык бере башташты. Бирок азырынча баасы чыга элек. Анса да кампада даярдыктар кызуу. Азыркы учурда бир жума ичинде тазалайбыз. 100 тонна урук даяр болуп чыгат, тазаланып. Анан кийин бир айдан кийин аны дарылап, элге сатып баштайбыз. Былтыр канча саттыңар? Былтыр 150 тонна буудай саттык биз урукка. Интенсивный деген урук бар, кылкандуу. Бул жазда да, күзүндө да себилет, двуручка. Бунун түшүмдүүлүгү башка уруктардан салыштырмалуу көбүрөөк. Бул 3 тоннадан максималдуу 5 тоннага чейин берет, 50 центнер гектарга. Эми алдыда Кара Бура аймагында буудай чабык башталганы турат. Салика Сариева, Нурлан Иманалиев, Ала 24, Талас облусу.